Ишенип атпайбы, тамаша жок, место жок түштүрбөй. Рахмат. Кайсы жерден келдиңиз, агай? Кайсы жерден келдиңиз? Оштон эле. Оштон. Атайын мага алып келдиңиз. Ниет кылып, сенин ушу концертиңде, клиптериңде дайыма дайымчы экөөбүз тынбай көрөбүз да, сада болоюн. Клиптериңди көрүп атып эле жандырдып эте чагыман эле ушу дырылдап берип койсоң. Ошого кемалгандарды айдап жатасыңар. Жок, мен кетип турган коч болот, сиз коч жакмаңыз. Көргүм келип ушулай. Ол жүрөгүмдө калып калды. Бир жолу 95-жылы он зато не пешком дегенче. Жок, ал ошол жакта туруп турсун, ал ошол жакта туруп турсун. Жок, муну кийип ойной албайсың, девушка. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү, сиздер менен кайрадан Сейит Продакшн YouTube каналында Илмек шоу программасы башталды. Бүгүнкү Илмек шоубузга кимди түшүрөлү деп комментарийга жазыңыздар деп сураганда, көбүн эсе Тынар Курбаналиев агабызды түшүргүлө деп сунуш бердиңиздер. Бүгүнкү илмегибизде дал ошол элибиздин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон алып куудул агабыз Тынар Курбаналиев агабыз болмокчу. Азыркы учурда салтка айлангандай өзүнүн жеке концертин Бабур театрында берип жаткан учуру, сааттын жебеси 5, концерт саат 7де 8де башталат. Биз ошол жерге барганча камераларыбызды даярдап, актерлорубузду даярдап, буюрса ошол жерден күтүп алабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Баардык кызык алдыда. Кетти, болбосо мына капталган стол бар, ошо стол бошпу? Ошо стол бошпу? Алейкум ассалам. Мен төлөбөгөндө кандай келет? Бул ишенип атпайбы, тамаша жок, место жок түштүрбөй. Рахмат. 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 Рахмат, рахмат. Да, алам менен болсун. Рахмат. Кайсы жерден келдиңиз, агай? Кайсы жерден келдиңиз? Оштон эле. Оштон. Атайын мага алып келдиңиз. Ниет кылып, сенин ушу концертиңде, клиптериңде дайыма дайымчы экөөбүз тынбай көрөбүз да, сада болоюн. Ушу өнөрүң өссүн. Эми сага бир ниет кылып эле ушу сага дайым эле сахнадан көрөм, сыдалгыдан көрөм, жаныңан эч жактын жок жолайбы, ушу ниет кылып бердим. Эми бир бата берип коеюн. Сенен өмөр алайын. Көтөргүлө билейиңер, мен айтам силердин тилейиңерде. Суу кайнаган казаныңа май кайнасын, Алла Таала түбүңдө тайгандасын. Жыттаганың арча болсун, кармаганың ратырамдын ичиндеги акча болсун, сада болоюн. Алтынды төргө чачкан айдайы баң ачылсын, күмүштү төргө чачканы күндөйү баң дайыма сахнада ачылсын, сада болоюн. Жакшылык сенден кетпесин, жамандык сага жетпесин. Жегениң сармай болсун, мингениң жорго тай болсун. Арзышы өмүр сүргөнүң акылдуу сулуу жар болсун. Амин. Алла. Эми сада болоюн. Бир жаңы сенин клиптериңди көрүп атып эле жандырдып эте чагыман эле ушу дырылдап берип койсоң. Эгер уруксат берсең. Эми 3 ай кетип койдум, эми капа болбосуң, сада. Эми анан концерттен келип доля сурап койчу анан кийин. Жок, жок, жол баштайм. Эми сен куубасаң эле болду. Тоо койнунда доңкулдап, мен ырдаймын зоңкулдап. Тоо койнунда үч теке, эми мен билбеймин эчтеке. Рахмат. Ушу сенин өнөрүңө кичине менде кичине актерлуктагы өнөрлөр бар эле экен. 2000-жылы Казакстанга барып калдым. Казакстанга барып, эми убактымды бөлүп айтса да болот, чырагым. Баргандан кийин баягы 1,5 миң кыргыздын ичинен бирине кутулганым да, айтып берейсиң да. Бул туура сөздөр да, эгерде каршы болбосоң, ушу фильмиңе, концертиңе жаныңа алып жүрсөң, баягы билесиңби, кечке махаббат дегендей. Ошону көрсөтүп берсең, не дейсиң? Кол чаап. Маэстро, кол чаап. Ошону кеп алгандарды айдап жатасыңар. Деп буяка кетип турган кош болот сиз, кол чаап. Убакыт жакшы болду, мен сизге эле дагы бирөө түшүп отуруп эле экен, костюм чымак кийгенде берип койсоң. Рахмат агайыбызга дагы. Эми ар бир адам үчүн бирөөнүн янынан көрүш арзуу кылат экен. Мен да кичинекей ушул Рахман аке алып келгенде аябай жаман көрүп, мындай көргүм келип, ушундай ол жүрөгүм да калып калды да. Бир жолу 95-жылы зато не пришел дегенде Карасууга кел айтам. Карасууга кел айтсам, гай дос калды. Досум бар, анан иши бар экен. Мен ак ишке. Мен азыр карагым. Эй, дос, тур, тур, тур десем, турбайт. Эшикти ачтым. Турду түшүрүп алат. Ачып эле башкара. Ошо кутулуп кеткенсиздер. Бир заман. Ой, кете бер, кете бер, кете бер, айналайын. Ай, Ошо кете бер. Рахмат. Бул кишиден кийин десе үйлөр көргөндөй деп жатам. Мал бар. Акем эле кайнаган деп карабайлар. Жана мен айткандай, ушу бир адамдын жанынан көрүштү бир арзуу кылат экен. Мен ушу кичине кийинде Абдул аке, Рахман акелердин жанынан көрсөм, ушунчалык суктанчылык арзуу кылат элем да. Анан көрсө, андай бир адам да эмес. Азыр бул киши эртең айтса керек, жана көз бакыран өкөр экен дейт экен, эртең бул киши дагы. Балалы балам место берип албайлы ушул. Келди. Место жок экен. Бир стул бар ушул жерде, бар. Ай, келчи ушул стулда. Жок, ал ошол жакта туруп турсун, ал ошол жакта туруп турсун. Жок, муну кийип ойной албайсың, жок. Ассалому алейкум, кол чаап коюшат мына кылабызга. Бир аз бул жерде түшүнүксүз болуп кетип болчу, бул агабыз ким десеңиздер, биздин актер агабыз болчу. Тынар Курманалиев Илмек шоуга чыга баштады. Айтыңыздар эле, мынакей. Илмек шоуга Тынар Курманалиев түштү. Кол чаап коюңуздар. Бул тамаша болчу. Рахмат силерге. Тамашалашан жерлер кой. Эми кудайыма шүгүр, отуруп алыпсыздар э, отурбай. Жок, сен кудайга шүгүр болуп калдың. Кудайга караганда эми тынч жашаш керек болуп калды да. Кудайдан ошо, кудайдан тилеп, эмне ниет кылсаң, Аллах Таала ошону кабыл кылат экен. Жакшы жашап деп кылат. Жана мен айткандай, бул да бир аз жоқчулук эле, азыр эми кудайга шүгүр болуп калды го, жакшы. Ассалому алейкум, Тынарке, кандайсыз? Ден соолук жакшы, тынчсызбы? Бүгүнкү Илмек шоубузга түшүп калдыңыз, кандай сезимдер болуп атат? Эми мен азыр кийин уккандан кийин эметип калдым, бир аз башкачараак кылсаңар, мындан кызыктуу болмок. Себеби элдер чын эле куттуктап келген адам экен деп эметип калды. Эгер билгизбейин эмесеңер, бул сценарийди сиздерге мен жазып берсем, кызыктуураак болмок деп ойлойм. Бирок ошентсе дагы эске алып келгениңиздерге сиздерге рахмат, чыгармачылык ийгилик болсун, агай. Эми булар иштен бошотуп жүрсө, мага келе бересиң, эми тартпай өзүм ишке алып алам сизди. Өзү ушундай концерт учурунда ушундай өнөрлөрдү тартуулагандар көп эле болобу өзү? Андайлар көп болот, ооба, концерт учурунда. Жиниңиз келдиби ушул акыры кайра кайра чыгып атканда? Жок. Келбеди? Ал нерсе жиним келбеди, жок. Балким, өнөрлүү адам ошол нерсени каалайт. Чоң рахмат сизге. Ийгилик болсун ишиңерге. Концертиңизге ийгилик. Рахмат, аман болгула. Молодец. Рахмат. Ичин кең адам экенсиң. Рахмат сиздерге. Мына, достор, комментарийге «Тынар Курбаналиевди эч ким түшүрө албайт» деп жазгансыздар. А бирок биз сөзүбүздүн үстүнөн чыгып, Тынар Курбаналиев агабызды өзүбүздүн илмегибизге түшүрө алдык. Кандай болгонун комментарийге калтырыңыздар. Сейит Продакшн Ютуб каналына катталыңыздар, лайк басыңыздар, ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Кийинки илмегибизге кайсыл белгилүү инсанды түшүрүүнү кааласаңыздар, комментарийге калтырыңыздар. Баары сонун болот.